Биринчи кеңеш: башка жол жок, башка мүмкүнчүлүк жок, башка жашоо жок. Өзүмдү баалайынбы, баалабайынбы деп отурганда, убакыт өтүп кетип жатат. Сен өзүңдө сен эле барсың. Бирөө келип мактап, аны бергенди күтүп отурганча, жашоо өтүп кетет. Ошондуктан жанагы сонун нерсе бар: сүйбөгөн киши менен кандай, сен сүйбөгөн киши менен кантип турмуш курасың, сен сүйбөгөн киши менен кандай жашоону жашайын деп жатасың деген суроо бар. Ошого жооп: өзүң болуп жатасың. Эгерде өзүңдү сүйбөсөң, кандай турмуш? Ал жерге кандайдыр бир кошумча асмандан бир нерсе күтүп отурганыбыз болбойт. Мына мен өзүмдү өзүм баалабай жатканымды билсем, баалап баштаймын. Баалап, мактап, ар бир жасаган кичинекей нерсе болсо дагы мактап: «Азаматсың, сонун азаматсың, колуңан келип жатат, кандай укмуш», — деп өзүбүздү өзүбүз сыйлап, мактап, өзүбүзгө күч беребиз. Башка жол жок, мүмкүнчүлүк жок, эч кандай дары жок. Ичип алып, эртең өзүмдү сүйүп калган деген дары жок. Ошондуктан үч эмес, бир эле кеңеш бар: убакыт жок, жашоо бир эле жашоо. Эгерде бирөөдөн күтүп отурсаң, эми бул деген ким качан келет деп күтүп отурганыңда, убакыт өтөт. Эгерде өзүмдү баалабай жатамын, түшүнүп жатам, билгенимде, анан адам мындай кылат экен: өзүмдү баалабайм деп чыныгыдан отура берет. Кимди күтүп жатасың? Ким келип азыр баалап бериш керек? Түшүнүп жатам, өзүмдү аябай төмөн баалайт экенмин. Эми жардам берип баштаймын. Ар бир майда чүйдө жумуш жасаганымда: «Азамат, азамат, колуңан келип жатат, укмуш, давай, давай», — деп жардам беребиз өзүбүзгө. Башка жол жок.